24 000 сом ай сайын өзүңүздөрдүн короңуздардан эле түшүп тура турган 4 соток участокто салынган үй сатууга коюлду. Ак Ордо 3. Бул жерде эки капсульный квартира, ичинде душтары менен, кухнясы менен экен. Даяр ремонту менен квартира жашап турат. Ай сайын 24 000 киреши бар экен. Дарбазадан киргенде көрүп турасыздар, төрт беш унаа кенен батат. Айлана тегерек чет брусчаткалар, эмелери, пескоблоктор коюлган. Бул жагында сырткы дааратканасы. Үй болсо кызыл кирпичтен. Жалпы аянты 85 метр квадрат, 11,5га 9,5, утеплениясы болгон. Бул жактан навес, тапчан койсоңуздар болот. Бул жакта очокканалары мынакей. Ак Ордо 3тө, туугандар. Бул жерде 20га 20 участок, төрт бурчтук туура формадагы участок экен. Ушул жерден ушул үй сатылат. Ипотекага дагы карала берет. Эгерде сиздерде одобренияңыздар болуп, банк уже сиздерге издей бергиле үй деген болсо, анда издеп ушул үйдү көрсөңүздөр болот. Мынакей, документтери баары так ээсинин колунда, эч кандай залог, аресттери жок, собственник, туугандар. Паровой отоплениялар полный, топкаларына чейин бар. Бул жакта болсо чоң гостевой эме, чоң спальный, ата энелердин спальный. Бул жагында гостевой зал. Мынакей, бүт кызыл кирпич, туугандар. Утеплениясы болгон, ремонту сонун, эч кандай ремонт жасалбайт, дароо эле кирип жашай турган үй. Баасы 120 000 доллар. Буну баалашып түшүрүп, рыночный баага койдук. Кызыккандар номерлерге чалыңыздар, келип көрүңүздөр. Бир сыйра сиздерге үстүрттөн дрондон дагы көрсөтөлү. Бул жерде кала турган мебелдери кухонный мебелдер, калгандары частично калат экен, частично кетет экен. Ээлери менен сүйлөшүүгө жараша болот окшойт, аны өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Ак Ордо 3, дарек болсо Зайырбек Ажыматов менен Элмирбек Иманалиев көчөсүнө кесилишине жакынкы жерде, Ак Кула 15 көчөсүндө жайгашкан, туугандар.